Апа, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Простой адамсың, барлык төркүндө турасың. Өмүрүңө берекет бар. Рахмат. Ишиң алдыга жыла берсин. Рахмат, апа. Сиз, ата? Сиздей болгондо алабыз биз. Ооба. Кара. Бисмилла. Кандай бардак болчу, эсиңерде, бар да. Айтып атам, мен 46 жыл болдум стен малымда. Сиздерден бул 2 тиынын, 5 тиынын көтөрөм да. Өзүм Алайдан болом. Алайдын желдиси да кетти айтып элем. Эми убагында Могул жерде сууну көрбөйт элек да. Чайканага кирет элек, чай ичет элек. Муну кылып атат, рахмат. Мына жакты тазалап койдум. Ооба, могул жак аябай сонун болду. Оорубай, сен эми ону айтпай эле койдуң. Баягы эл көрүп атып. Так, келгиле, балдар. Кана, ата. Ушул жер ак жол той, көрктүү, барктуу, сонун. Ушул жерден келип элдерибиз дем алсын. Могул жакта, могу үйлөрдөн чыккан элдер баары ушул жерге келип дем алат. Анан могул жактын тетиги машина турбайбы, ата? Ошонун бүт үстү баня, магазин, чач тараж, бирдеме бирдеме, полный эме болчу. Беспорядок болчу. Толук бойдон мынакей иретке келтирдик. Ушул жерибиз элге кызмат кылсын, э? Кана? Ай, бисмилла. Сиз ошону алың, ата, буну мен алайын. Сиз наркынан эметиң. Мына сууну көрбөйт элек, эсиңердеби? Ай, мына карачы, кандай сонун болуп калды, кара. Элдер келип эс алып, только отургучтарды коюш керек бул жергечи, ооба, отургучтарды коюш керек сөзсүз түрдөчү. 1,5 жылдан ашып да сиздин иштеген ишиңиз аябай сонун көзгө көрүндү да. Рахмат, ага, рахмат. Бул ар 5 жыл иштеп берсеңиз, ошол совсем өзгөрөт да. Кудай кааласа, Кудай кааласа. Жакындап калат. Кудай кааласа, болбосо дагы. Кудай кааласа, ооба. Бүтүн ишиңе ийгилик, ушундай иштей беришиңиз керек. Рахмат, ооба, Кудай Эл кааласа. үчүн кызмат кылсаңыз, Кудай кааласа, ооба. элдин дагы сүйкүмдүү баласы болосуз дагы. Заманыбыз тынч, Болсо болду. эли журтубуз аман турса иштейбиз, ата, Кудай кааласа. Кудай кааласа иштейбиз. Мусор болчу Ооба да. да. Мусор болчу. Керек, чайкана бар эле да. Иә, ооба. Төрдө отурган киши агып атканын көрүп калчу элек. Анан калганы. Ооба, чын айтып атпаймынбы? Ооба. Эми Кудай кааласа, могу парктан, эмеден, үйлөрдөн түшүп сейилдеп басат. Азыр могу жагында могу подпорный стенасы оңдойбуз. Азыр кичине суук болуп болбой калат. Бир сыйра шубап, татынакай кылып коозду оңдоп коебуз, Кудай кааласа. Паркын көрдүм, молодец. Азыр могул жер, азыр суу аз да. Ооба. Эртең могул жерден канал толуп агат суучу. Толуп агат, толуп агат. Толо суу агат. Бул 11-объектибиз Коргуз зонунда ачылган. Могул жерде билесиз да, полностью тетиягында парикмахерский, баня, магазин, ушундай подряд тетияктан баштап эскилиги жеткен имараттар болчу. Толук бойдон көчүрдүк. Алардын ичинен бир экөөсүн эле обмен менен бердик. Калган баары документи жок, мыйзамсыз турушкан экен, баарын көчүрүп алдык. Бул жерде тетиги стена турбайбы, ал толук бүтө элек, Кудай кааласа, азыр кичине күн жылысын, толук бойдон кайтып шыбап, жанагындай декоративный штукатурка кылабыз. А могул жагында билесиз да, могул жерде эки чайкана бар болчу, прямо каналдын үстүндө болчу. Буларга госактылары бар экен, жерин бердик. Анан азыр могу дагы спорный болуп атат, могу магазинчи, магазин спорный болуп атат, муну дагы буюрса көчүрөбүз. Анын ордуна дагы могу көчөнү бойлоп тетиги курукка чейин жанагы Монуев атабыздын эстелиги турбайбы, ошого чейин толук бойдон парк кылып алып барабыз буюрса. Мына көрдүңүзбү, азыр суу могу канал толтура суу агат. Моундай бойдон тетиги эмесине чейин, четине чейин суу толуп агат. Караңыз, кандай сонун болуп калды. Кооз, сонун. Тет үйлөрдүн дем алчу жери жок болчу да. Дом азыр мына Кудай кааласа, мына скамейкаларын коебуз, келип дем алышат. Шаардыктар үчүн жакшы болду да. А тет жакта тети заборду көрдүңүзбү? Тетиги заборду. Ошол забордон ары полностью 200 метр каналдын үстүндө малкана бар болчу. Привокзальный көчөгө чейин алып барабыз, Кудай кааласа. Толук бойдон муну алып барып, анан мен ушул тилегим, Кудай кааласа, заманыбыз тынч, эли журтубуз аман турса, Ак Буранын боюнда ушинтип койсок деп атам да. Ак Буранын боюн ушинтип сонун кылып, те башы тек тазалап, бактар өсүп, моундай элдер баса турган жер болуп турса, аябай кооз болуп атпайчы. Буюрса, ушул 1-2 жылдын ичинде толук бойдон бүтүрүп, ушул Ак Буранын, ушу мурдагы Ак Бура деп сыймыктана турган. Кудай кааласа, дарыя кылсакпы деген план, ой максаттарыбыз бар. Эми акырын акырындан буюрса бүтүрөбүз.